Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, саламатсыздарбы? 8 май 2024 жыл, Бишкек шаары, алдыда 14:30га карата курс валютарды көрүп алыңыздар, туугандар. Каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып каттала кетиңиздер, туугандар. Анда эмесе, Байтушин банкта доллар 88 сом 50 тыйын, евро 94 сом 90 тыйын, рубль 96 тыйын, сатуу 98 тыйын. Монистрим, бул жерде доллар 88 сом 70 тыйын, евро 95 сом 30 тыйын, рубль 96 тыйын, фунт 112 сом. Анын жанында Мурас, доллар 88 сом 70 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 95 жарым тыйын. Сити акча алмаштыруу жайында доллар 88 сом 70 тыйын, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Финка банкта доллар 88 сом 30 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 96. Стимул, бул жерде доллар 88 сом 70 тыйын, евро 95 сом 30 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 88 сом 70 тыйын, евро 94 сом 70 тыйын, рубль 95,9 тыйын. Кечээ рубль өйдөрөөк болчу, азыр түшүп калыптыр, бир аз ойноп жатат окшойт. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Бишкек шаарында аба ырайы өтө сонун, туугандар, мынакей.